Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейджи YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү! Арзан баага мына ушундай козулар сатууга чыкты. Баалары 12 700 сомдон коюлуп атат. Азыр мен ээсинин берген маалыматы боюнча толуктоо маалыматтарды берейин, шарттарын түшүндүрөйүн. Эгерде мына ушул козулар сиздердин көңүлүңүздөргө макул келген болсо, жаккан болсо, анда экрандагы телефон номерларга чалып байланышып, соодалашып алып калсаңыздар болот. Бул чыгарылыш Баткен областынын Лейлек районунун Разаков шаарынан. Өзүңүздөр көрүп, байкап турганыңыздардай, күндө аябай жакшы козулар, уруктук кочкорлор баардыгы чыгып жатат. Биз сиздерге мына ушуларды ирети ирети менен, кудай кааласа, колдон келишинче маалыматтарын берип чыгарып атабыз, туугандар. Бул козулардын толук маалыматы: жалпы 17 баш, туугандар. Акчасына стоящий 12 700 сомдон. Булар Афган менен Гисардын ортосунан чыккан экен. Адреси Баткен областынын Лейлек районунун Разаков шаарында турат, туугандар. Кимге жаккан болсо, чалып байланышсаңыздар, ээси булар тууралуу да толук маалымат берет. Биздин каналга катталып, кийинки видеолорду, кудай кааласа, күтүп туруңуздар, сонун видеолорду чыгарабыз.